Саламатсыздарбы, урматтуу менин жердештерим, мекендештерим, кадырлуу курдаштарым, мени тааныган жана тааныбагандардын баарына тең Кыргызстандан, Бишкектен ысык салам. Бүгүн мен дагы бир видео менен чыгууну чечип атам. Анткени мага көптөгөн телефон чалуулар болду. Алардын суроолору мындайча болуп атат. B12 деген B12 витамини Энворк компаниясы чыгарат экен. Аны эмнеден ичсе болот? Дегиле анын пайдалуулугу эмнеде деген суроолор болуп атат. Ооба, биздин компания B12 витаминин чыгарат. Жана аны элге тартуулайт. B12 витамини кандай учурларда тартуулашы мүмкүн? Анан аны кимдер ичиш керек? Эми мен аны айтардан мурун биздин өзүбүздүн үй бүлөдө ушул темага тиешелүү нерсе болгонун айтып кетким келет. Анткени менин жолдошум тетиги 92 жылдан бери ошо кан оорусу менен ооруп жүрөт. Көп жылдар бою доктурлар такыр туура диагнозун чыгара албай жүрүштү. Анткени анын диагнозун коюу өтө оор болот экен, оңой менен тастыкталбайт экен. Анан бир топ жылдан кийин ушу көк күрөк төшүнүн жүлүн алып бул жеринен, анан ошондо гана железодефицитная анемия деген диагнозду коюшту. Ага чейин лейкоз под вопросом, лейкомия под вопросом деген ар түрлүү диагноздорду коюп атышты. Акыры железодефицитная деген диагнозду коюшту. Ошону менен көп жылдар бою баягы учетто туруп дарыланып келди, бирок толук такыр жакшы боло алган жери жок. Анан как раз бул ковид учурунда, ковид болор жылы 20 жылы жолдошум баягы учурунда кайта дагы оорусу кармап калды. Анткени бул мезгил менен кармап турат, адат оорусуна айланып калган. Анан аябай катуу ооруду, бул оору менен ооруганда баса албай калат, тамак иче албай калат, аппетити жок, тырмактары жукарып сынат, чачтары түшөт, чачтары аябай тез пат түшүп кетти, кыжырлуу болот, эчтекени сүйбөйт, мындай депрессивный состоянияга жакын да. Анан ошол оорудан дарыланып атып тилекке каршы ковидди да жуктуруп алды, ковид менен да ооруду. Кудайга шүгүр, андан сакайып кетти аман эсен. Бирок мына былтыркы жылга чейин, 2022 жылга чейин мен кара зирени ичип жүрдүм. Өзүмдүн ооруган ооруларыма жакшы результаттарды алып жүрдүм, бирок жолдошум такыр ичпей койгон, ишенчүү да эмес, уккусу да келчү эмес. Анан бир күнү өзүнүн каалоосу менен ичкиси келип калган экен, ичип баштады. Азыр бүгүнкү күндө тминдин капсуласында ичип атат. Анан биз B12 витаминин да алдык. Эмне үчүн аны алдык? Мүмкүн мен аны алмак да эмес белем, ал жөнүндө билмек да эмеспиз. Мүмкүн врачтар баягы өзүлөрүнүн көрсөтмөсүндө, рекомендациясында ошо витамин B12 ичиш керек деп сунуш беришкен.
Бирок баягы биз такайып постоянно ичпестен баягы обострение болуп аткан учурунда гана ичип, андан кийин ичпей токтотуп койгон жолдошум. Көрсө аны постоянно ичип туруш керек экен. Анан кайталанып кайта дагы жана антип ооруп калган учурда бу инвоктон мен угуп калдым. B12 витамин дагы чыгарылат деп. Анан ошол витаминдин эмнеден ичсе болот экен, эмне үчүн ичиш керек экен, аны кантип ичиш керек экен деген кызыгып, мен анан ошол витамин жөнүндө тиги жанагы сунушча барагын окудум. Анан окуп көрсөм, ал көрсө мындай экен. Bu organizmge B12 vitamini köbünçö жанагы ал күч энергия бериш үчүн спортсмендер көп колдонушат экен. Анткени алардын ошончолук энергиясы кетет, ошончолук күч кубаттуулугу кетет. Травмаларды да көп алышат. Ошон үчүн алар B12 постоянно колдонушат экен. Бирок эми аны спортсмендер эле эмес, өзгөчө могу жашы 50'den өтүп калган адамдар ичип туруш керек экен. Негизи бул өтө пайдалуу, өтө жакшы витамин болуп эсептелинет экен. Көрсө бул суроо спортчуларга гана эмес, көптөгөн адамдарды дагы кызыктырып келет экен да. Анткени ал организмдин толук кандуу иштөөсү үчүн өтө бизге зарыл экен. B12 витамини нерв системасы үчүн абдан маанилүү жана жанагы жаш келиндердин боюна бүтүү мезгилинде ДНК жана РНКны жаратууда маанилүү роль ойнойт экен. Ошондой эле бул элемент углеводдорду, белокторду жана майларды сиңирүүгө жардам берет экен. B12 витамин жетишсиз болсо, жанагы биздин организмдеги майларды дагы, белокторду, углеводдорду ашказан сиңирбейт экен аны. Ал жеген тамагыбыз жөн эле текке кетет экен да. А бул B12 эгерде бизде толук кандуу бар болгон болсо, ошолорду сиңирүүгө аябай чоң жардам берет экен. Бул заттын организмдин бардык системалары үчүн алмаштыргыс болгонуна карабастан, кээ бир адамдар бул тууралуу такыр ойлонушпайт. Мына мен мисалы өзүм эле жөнүндө айтып атам. Биз буга чейин ушул жолдошум ооруп аткан күндө дагы бул жөнүндө көп ойлонгондо эмеспиз. Анткени именно ушу B12 витаминин ичүү керек экенин, ошол B12 витамини биздин организмге керек экенин буга чейин бизге эч ким маалымат берген да эмес, биз уккан да эмеспиз, билген эмеспиз. Анан качан өз башыбызга келип, анан жанагы антип кызыгып изденип баштаганда билип түшүнүп, анан биз дагы ушу B12 витаминин ичүү керек экенин түшүнүп, анан мен аябай кызыгып баштадым да. Анан мына кудайга шүгүр, ушу Envork компаниясы B12 витаминин чыгарат экен. Аны биз алып азыр ичүүдөбүз. Анан мына B12 витаминин элементин B12 витамин элементинин жетишсиздиги ичеги иче карындын ооруларын жана гастрит, энтероколит, анан курт сыяктуу көйгөйлөрүн жаратат экен да. Эгерде элементтин жетишсиздиги, жанагы B12 элементтин жетишсиздиги үзгүлтүксүз болсо, анда бир нече жылдын аралыгында гемоглобин өтө төмөндөп, анемиянын аскандуулугун, анемия аскандуулугун жаралышына себепкер болот экен. Мына биздики так ошондой болду. Көп жылдар бою биз дарыланганды билбей жүрө берип, өзүбүзгө көңүл бура бербей жүрүп, анан менин жолдошум жанагындай
анемия болду, аз кандуу болуп, баса албай, колуна кашык кармай албай, буту менен тиги тура албай, бутун шилтесе эле чалкасынан кетип жыгылып калып, алы жок. Анан муундары шишип кетип, ушундай аябай катуу оор абалда ооруганда. Андан келип зат алмашуудагы бузулуулар келип чыгат экен. Гемоглобин жана эритроциттер төмөндөйт экен. Анан нерв системасына жана ашказан оорусуна жол ачат экен дагы, анан ашказандагы жабыркайт экен да. Анан аны колдонууда көрсөтмөлөрү болот экен. Ал көрсөтмөлөрү мисалы кандай? B12'nin yetişsizliğindeki anemia, komplekstü terapiyanın kuramındağı temir yetişsizliği, jana post gemorragiyalık anemia dep koyot eken. Uulu zattardan jana dar-darmekten çıkkan aplastikalık anemia, boor ooruları, jana hepatitler, cirozdor, фуникулярдык миелиоз деп коет экен, полиневриттер, радикулиттер, невралгиялар, каптал амиотрофиялык склерозу, балдардын церебралдык шал оорусу. Мына мисалы мында азыр мен окуп кеткендей полиневриттер, радикулиттер, невралгиялар жөнүндө айтып атам. Ошо менин жолдошумдуку колдум эле ушулардын баары тең оорчу да. Радикулит болуп аткан сыяктуу бели постоянно ооруп кыймылдай албай калчу, невралгия болчу, жана антип колдору, буттары, муундары ооруп жакшы баса албай аябай кыйналчу да. Анан мына жана балдардын церебралдык шал оорусу дейт, даун оорусу, перифериялык нервтердин жарактары, тери оорулары дейт, жанагындай псориаз, фотодерматоздор, герпетиформдук дерматиттер дейт, нейродерматиттер дейт. B12 витаминин жетишсиздиги симптомдордун анын ичинде бигуаниттерди дейт, паск дейт, С витаминин жогорку дозаларда колдонууда алдын алуу жана дарылоо, анан нур оорулары дейт, жана лучевая болезнь. Ошон үчүн B12 витаминин сөзсүз түрдө биз колдонуп аны ичип турушубуз керек экен дагы. Анан ушунча жана мен атап кеткендей оорулардан арыла алат экенбиз. Анан кишилерде B12 витамини жетишсиз болгондуктун симптомдору кандай болот экен, мен ошол жөнүндө мына мен жолдошумдукун айтып өттүм. Эми дагы тиги врачтардын айтымы боюнча эмнелер болот экен, ошолорду мен силерге айтып өтөйүн. Мына депрессиялык абал дейт, мына мен айтып кеттим, менин жолдошум жанагындай ачылуу болуп депрессивный состоянияга келип сөз көтөрө албай ушундай болчу да. Анан чарчоонун жогорулоосу, аябай бат тез чарчап калчу, башы көп оорчу, мына баш оорулары дейт, ачууланып турчу, тамакка болгон алсыз каалоо, такыр тамак ичкиси келбей аппетити жок болчу, уйкусуздук дейт, чачтардын морттугу, чачы аябай түшүп, аябай тез чачы бат түшүп кетти, теринин сары же боз түзү дейт, анан өңү керс ары тартып турчу эле да. Мына ушул симптомдор мына менин жолдошумда бар болчу. Эми B12 витаминин кабыл алууга сунушталат, кимдерге сунушталат? Мына жанагы вегетарианцылар, жалаң эт жебей, жалаң эле чөп чар жегендерге, мына тажрыйбалуу вегетариандар жана вегетарианчыларга дейт, ашказан кислоталары аз адамдарга дейт, өнөкөт ашказан оорулары бар адамдарга,
Крон оорусу, бөлүктүрүүчү ичеги синдрому, же ичеги карынга жасалган операциядан кийин сунушталат экен боюнеки. 50 жаштан улуу курактагы адамдарга дейт, 50 жаштан өткөн адамдарга сөз түрдө боюнеки сунушталат экен. Спид менен оорогандарга дейт. Анткени бул иммунодефицитный жана иммунитетти көтөрүш үчүн бул аябай жакшы өбөлгө болот экен, жакшы жардам берет экен. Ошон үчүн кара зиренин да майын ичип, анан ушу B12 витаминин ичсе бул спид оору менен ооругандарга абдан жакшы жардам берет экен. Кант диабети дарылоо үчүн антацит дейт, метформин дейт кабыл алган адамдарга дагы эле ушул B12 витаминин сунуштоого болот экен. Бир гана эскертүү, бул B12 витаминин 3 жашка чейинки балдарга берүүгө болбойт экен. Калган адамдардын баарына тең ичсе, сунуштаса болот экен. Ага эми врачтар менен да кеңешиш керек, сөзсүз түрдө врачтардан да консультация алыш керек. Врачтардан даана так диагнозун да койдуруп алыш керек. Анан диагнозу белгилүү болгондон кийин сөзсүз түрдө ушул B12 витаминин алып ичиш керек экен. Анан эми ар кайсы жерден ар кандай витаминдерди алып иче бербестен, мен дагы деле ушу сиздерге сунуштап кетем, ушу Envor компаниясынан чыккан кара зиренин майы кошулган B12 витаминин алып ичүүгө. Кара зиренин пайдалуулугун билесиздер, мен айтып эле жатам. Эми ага B12 кошулганда ал ого өтөрдөн таасирлүү, күчтүү, пайдалуу. Ошон үчүн сөзсүз түрдө ушул биздин компаниянын B12 витаминин алып ичиңиздерге мен сунуштайм. Ар кимдин колунан ала бербеңиздер, бул өтө маанилүү. Анан ошо продукцияны компаниянын өзүнөн алыш үчүн таза, накта, натуралдуу экенин тиги көзүңөр жетиш үчүн сөзсүз түрдө компаниянын өзүнөн гана алышыңар керек. Эгерде кантип алыш керек экенин билбесеңер, же болбосо Бишкек шаарынан өтө алыс болсоңор, мага чалыңыздар, мен аркылуу алыңыздар. Менин телефонум 0703 11 07 49, атым Гүлжамал. Анан ушу мен айткан маалыматтар менен бөлүшүп коюңуздар, мага катталып коюңуздар. Эмне үчүн катталып? Анткени мен улам кийинки видеолордо жаңы темаларды айтканда ал өтө кызыктуу, өтө керектүү болуп калышы мүмкүн. Ошондон кур калбай кошо таанышып билип жүрсөңүз өзүңүзгө да жакшы, башкалар менен бөлүшсөңүз соопчулук да иш болот. Анан бөлүшүп кетиңиздер, сиздерден башка адамдар дагы көрсүн, уксун, билбегендер болсо. Эгерде каалоочулар болсо мага телефон чалышсын, мага кайрылышсын. Кайсы маалда кайрылсаңыздар дагы мен баарыңыздарга жардам берүүгө, билгеним менен бөлүшүүгө даярмын. Сак саламатта болуңуздар, оорубаңыздар, аман эсен болуңуздар. Эрте келген өлүмдөн сактасын, онтогон оорудан сактасын, бөйдө кырсыктан сактасын. Баарыңыздар тең үй бүлөңүздөр менен, бала чакаңыздар менен аман эсен болуңуздар. Дагы да көрүшкөнчө аман болуңуздар.